Сүйүнчү радиосунда майрамдык маанай, Жылдыздуу отуруш. Биз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сыймык Бейшекеевди күтүүдөбүз учурда. Маанай кандай? Кошулуңуздар сиздер дагы Сүйүнчү FM YouTube каналына. Ссылка берип коелу. Жаңы сааттын башында Сүйүнчү радиосунда жаңылыктар, микрофондо Нурайым Сыдыкова. Кыргызстанда 2021-жылдын жыйынтыгы менен азык түлүк товарларына болгон баа 13 Сиз Инстаграм. Кошуп кетиңиздер. Бул жака келиш үчүн мен 1 мүнөт Лофту 30 секунд кечтим. калды. Альтернативдик жолдун курулушу 2024 Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Баракелде. Ал эми эки бийкечибиз бар бизде студияда, Инстаграмдан жылуу сөздөрүн арнаган сулуулар Мээрим жана Нургиз. Султан төрүбүздүн көркү бүгүн. Мынакей, Нурсултан. Принц мира. Принц мира деп коет экен өзүн Инстаграмда, ошентип атайлы бүгүн сизди эркелетип. Жакшы, Сүйүнчүнүн угармандары эң эле таланттуу. Эми ырдайт десең ырдайт, ыр жазат десең ырды дагы катыра жазат. Мынакей, сиздин жаныңызда отурган дагы бир таланттуу күйөрманыңыз. Жок, мындай кылалы, Сыймык байке өзү баштап берсин, биз кошула турчу баягы кайырмаларды кошулайлыбы, э? Кезек менде. Анан сөзсүз сиздерге дагы өзүнчө ырдаганга мүмкүнчүлүк беребиз. Сиздер дагы кошулуңуздар, сүйүктүү угармандар. Чоң рахмат. Анда бир чыгарма болсун да сиздер үчүн, жалпыңыздар үчүн. Бул жерде таттуу бир да суранып калды. Ошолордо дагы анан эми чырактык кыз үч жолу ыйдаганда атат. Эми мындай ыйдабасын да, бактылуу болсун, бакыт каалап, көлдүк кыз деген ырымды да берели. Жанына отуруп ырдап берейин депсиз да. Көк көйнөк кийсең, көңүлүм сага бөлүнөт, көркөмүң мага күн нуру болуп төгүлөт. Ашыкмын дагы, ашыкмын чындап, көлдүк кыз. Атайын мени арнаган ырым угуңуз. Ашыкмын сизге, ашыкмын чындап, көлдүк кыз. Атайын сизге арнаган ырым угуңуз. Туура эмес ыр чыгаргандан коркчубуз да. Мен мисалы үчүн бөлөмдү чыгарып алып аябай коркком. Тиги улуулар эмне деп айтат тигиндей. Бирок баягы өзүбүздүн нукура кыргыз элинин сөзү болгондуктан, бөлөм бөлөм үчүн өлөм деген, ошондон гана ошол сөз сактап калды окшойт деп ойлойм да мен. Көпчүлүгү баягы чыгармачылыкта бизге Сыймык Бейшекеевдин ырларынан коюңуз десем, мени карап, кайсы ырдан коеюн дейт. Кайсы ыр болсо кое бериңиз десем, анан досуңузга арнаган ыр коюлуп калды. Миратбек Сандыкбаевка арнаган ырларыңыз коюлуп, анан тиги бала да: мен укчу эмес элем, абдан маңыздуу экен, ушинтип атып жетти окшойт, мындан ары угам да, бал да кетти. Мен үчүн сиз балалыксыз, сиз мен үчүн бүгүнкү күндүн легендасы. Жаш жүрөгүм мынча кайгырды, көңүл кушун кимге алдырды? Күз күнөшүр тынбай төгүлөт, ай, көздөрүңдөн жааган жамгырбы, көздөрүңдөн жааган, көздөрүңдөн жааган, көздөрүңдөн жааган жамгырбы. Көңүл кушун кимге алдырды? Күз күнөшүр тынбай төгүлөт, ай, көздөрүңдөн жааган жамгырбы, көздөрүңдөн жааган, көздөрүңдөн жааган, көздөрүңдөн жааган, жааган, жааган жамгырбы. Вали, Вали. Чоң рахмат. Алар болсун. Керемет. Сонун Мындай аткаруу болуш жакшы керек. ырдарыңарды билгенде мурун эле бир группа болмок. Эң идеалдуу аткаруу болуш керек жалпы отуруштардын арасынан. Хор болдук го, өзүнчө эле, ар кайсы нотада болсо дагы, бирок жагымдуу, албетте. Жылдыздуу отуруш бизде уланууда. Көздөрүң башкача экен, бул кечте сага эч ким жакпаса экен. Мен сага сүйөм деп айткычакты ким бирөө озунуп айтпаса экен. Ботодой көздөрүң бал-бал жанат, Эрин издеп, махаббат ырдап, эрин издеп. Ырымды баштадым сүйүнүчтөн, өзүм да жүргөнсүп сени издеп. Ирмелген кирпигиң төгүлөт. Мен өзүм контролдойм да, анан ушул аябай эсте калды да, ушул күйөрмандардын ушундай бир. Бул жакта палоосун деле азыр мындай кылалы. Сүрөттөрүнө аты жөнүн жазып, өзүнүн кол тамгасын калтырып, эстеликке сонун кылып, каалоо тилектин алдынан сиздер дагы кошулуп көрсөңүз. Ошол буласын Алай районунун Арпатектир деген айылынан болом. Сыймык байкенин ырларын кичинекейимен угуп келем. Мен дагы апам экөөбүз көп ырдачубуз, сиздин жанагы ырыңызды жазып алып ырдаган эмесимде. Анан бул мен дагы эртең менен Дордойдо иштейм да өзүм. Жумушка баратып, дайым ушу Сүйүнчү радиосун коюп барам да. Машинеде ырдап баратам, биринчилерден болуп уже стартта турам да, ушу Сыймык байкени утуп алсам экен деп эле. Күнүгө аңдыйсыз, акмалап. Күнүгө ошол барат. Бирок акыры жеңдиңиз, э? Сразу жибердим, акыры жеңдим. Сразу мага чалышты. Тайманбас таланттуу биздин күйөрмандар, э? Сүйүнчү радиосуна чоң рахмат. Кубанычтамын. Мынчалык бактылуу болот. Жараласың ден солуп, асыл байлык алтын болуп кен болуп, чындыгында адам кылган адамды бакыт экен, талай экен, талай экен ден солуп, бакыт экен. Биз коштошобуз. Жалпыңыздарга чоң рахмат. Бүгүн биз менен болгонуңуздарга, көрүшкөнүбүзгө кубанычтабыз, тааныш болуп алдык. Келип туруңуздар, биздин үйүбүздүн эшиги, төрү ар дайым сиздерди кабыл алганга даяр. Чоң рахмат сиздерге. Келип тура бериңиздер, ооба, эң башкысы. Менен жолуктурганыңыздарга сиздерге чоң рахмат. Ооба, мен көп айттым, мен Телефон номерин айтып койсом. Сыймык байке менен момундай эфир болду, мына момундай. Сиздерге дагы өзгөчө рахмат. Сонун болду, сонун эфир. Өтө сонун болду. Чоң рахмат. Сүйүнчү чоң рахмат. Элдерге жакшы маанай, ушундай жакшы күлкүлүү. Сүйүнчү. Рахмат чоң. Күлдеймби сени күндөйүн, гүлдеймби кызыл гүлдөйүн, баары баары сага жарашат, эмне дейин айтчы, ким дейин?